Urgançandı görmündü, ne kengin can çıkar. Atandın görmündü, urgançandı karasa. Assalomu alaykum, hurmatli telegörçülör. Qayradan sizlerdin nazarınızlarga başkanı koyup Manastay teledolborunun gezekteki çağrısını tartulaybız. Bugün biz stüdyabızga Kırgız Respublikasının el artisti, bizdin ataktuu ejekebiz, akın, jurnalist, bardık jağınan alganda çever ejekebizde çakırganbız. Дарыха Жалгасынова эже, куш келипсиз эже. Алды менен сиз атайын даярдап келген бир сюжет бар экен, ошону көрүп алып анан сөзүбүздү уланталы. Рахмат. Пушкин, Гёте, Шекспир, тирелишкен жер ушул. Бүт дүйнөлүк генийлер ширелишкен жер ушул. Түндүгү кооз көк тиреп, көркөмү сонун көп сүрөт. Шумкарын колдо шаңшытат, семетей менен ай чүрөк. Опера кылып жазган ким, алтын тажы тапкан ким, жалынды салып жүрөккө жаштыктын отун жаккан ким? Власов, Фере, Абдылас, алгачкы учкул карлыгач, опера жазды үчөөлөп ай чүрөктөй карбас. Акундун кызы ай чүрөк, ажары сонун мөлтүрөп, семетейин табам деп ак була болуп кубулган, аргендей үнү угулган, ак булут менен агылган ак куунун кебин жамынган ай чүрөк сайра эжекем төкөлдөш деген айылдан. Күл чороны ырдап жатат Абдылас, ал кезекте театр жаш, ал да жаш. Бибисара, Адилия, Одетта, аку көлүн көрдүң беле замандаш. Топурагын түйүп алып кыргызым, көлү менен коштошконун эстегин, черек унга Зулайкадай нур кызын, сатып ийип боздошконун эстегин. Эркелеп тайдай туйлаган, наристедей ыйлаган, Анвардай залкарды табабызбы кыйладан? Оркестрди башкарган Асан кан чыкты жаштардан, ийгиликтин дүбүртү ушул жерден башталган, өскөндөн өсүп театр даңазасы таш жарган. Маэстро, музыканын устаты, эч баа жеткис анын кылган кызматы, кыргыз рухун кылымдарга калтырган. Маэстро нускалардын нускасы. Зарланткан кайгы басылып, бактысы күндөй ачылып, биринчи Кармен Мариям тарыхта калды жазылып. Сөз учугун баштайм калыя кайдан, эң таланттуу чыгармачыл адамдан. Чалкып жаткан анын ички дүйнөсү, чагылгандын учкунунан жаралган. Кеңирсиген кең чүйүмдүн кулуну, ырчылардын нукурасы тунугу, Мырзабаев артык агам чыныгы, чоң сахнанын мырзасы да улугу. Давлесовтун музыкасы сүйлөдү, бап келтирип оркестрин күйлөдү, опералар образдуу обондор оболоду аралап жан дүйнөнү. О, шумдугай,
Қоңырбайдын келбети, зөкір душман залимдиктин желдети, зарын чачкан ажыдардай көрүнөт, батырдыкта анын жоктой теңдеши. Манас бүгүн урунарга туусу жок, урушарга Қоңырбайдай жоосу жок. Шер Хусейн келбес жайда уйкуда, эч ким менен соодасы жок, досу жок. Миң жыл кыйып ырдаганда Баристи, таң калдырган Америка Парижди, Алатоонун асыл тукум колуну кыргыз үчүн жасап кетти зор ишти. Сом темирдей кайраты зор үн менен музыканы камыр кылып ийлеген, алды жакта канча жашоо бар эле. Кайран жигит эрте кетти дүйнөдөн. Галактика мыйзамынын маңызын, чыгармага улам жазып жаңысын, Чыңгыз ага кайда барса дайыма, коргоп келди кыргыздын ар намысын. Каркыралар, араңарда Чыңгыз бар, кылым улап ак жолуңар арысын. Ак жолуңар арысын. Өзүңүздүн даярдап келген, өзүңүздүн alma materiniz ошол кыргыздын маданиятынын очогу болгон театр тууралуу өтө бир жакшы сюжет даярдаган экенсиз. Бул чыны менен эле мен дагы аябай ыраазы болуп мындай бир чет таңданып дагы отурам. Сиздин чыгармачылыгыңызда ушул опера театрынын коллективи, ошол жердин атмосферасы, дарыха Жалгасынованын Кыргыз Республикасынын эл артисти болушуна түзүлгөн бардык шарттар ошол жерде болгон экен да же. Анан сиз жөн эле ырч эле болбостон жазуучулар союзунун мүчөсү экенсиз. Казак Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген дагы ишмер экенсиз да. Мунун бардыгы өзүңүздүн эмгегиңиз. Ал эми сиздин акындык жагыңыздан ошо 2001 жылы алгачкы ырлар жыйнагыңыз жарык көргөн экен. Бул жыйнагыңыз замандаштарга эстелик деп аталган экен. Кийин 2011 жылы Күмүш ай деген дагы жыйнагыңыз чыккан экен. Триумф жана трагедия деген бир чоң ошол биздин искусство адамдарынын, залкар адамдардын өтүп кеткен, кийинки муундар билбей калган залкарлардын бейнесин ачкан чоң бир китепке кыргыз эл акыны Эрнист Турсунов агай менен биргеликте ошол чоң бир эмгек жараткан экенсиздер. Менин колумда мынакей сиздин акыркы жолу жакында чыккан Сезимим тунук булактай деген дагы мол ырлар жыйнагыңыз турат. Бул жерде үч бөлүктөн бөлгөн экенсиз. Биринчисин ошол театрдагы биздин метрлер, мындайча айтканда искусствонун чеберлери кыргыз театрын түптөп, ошо кыргыз театрынын өнүгүшүнө салым кошкон адамдарды эскерип, ошолорго өзүңүздүн арнаган ырларыңыз бар экен. Экинчи бөлүгү Эсимде деп, анда дагы бир топ бүгүнкү күндөгү биздин кыргыз маданияты үчүн эмгек арнап келген адамдарга арналган ырларыңыз бар экен. Кийинки эмесинде үй бүлөңүзгө, балдарыңызга, неберелериңизге арнаган арноо ырларыңыз камтылыптыр. Эже, мен сизден сурайын дегеним, ушул поэзияга кандай болуп келдиңиз? Ким түрткү берди, ким шык берди? Мурда мурунку мезгилдерде, совет мезгилинде биз айтар элек Пушкинди окуп, Эсенинди окуп, анан ыр жаза баштадым деп, сизге биздин кайсыл акын, кайсыл чевер
ушул сиздин устатыңыз болду десек болот. Ошо биринчиден урматтуу элим, халкым, арбаңыздар. Ушул жерге Манастын дайыма айтып отурган укмуш сөзүңөрдүн эки сөздүн бири Манас болгон ушундай бир сонун жерге чакырып менин бейнемди ачып дегендей ушундай передача көрсөтүп атканыңарга мен өтө ыраазымын. Эми ушунча мына 80ге кичинекей эле калды. Ошончо жылдын ичинде албетте өмүрүндө адамдар көп нерсени жасайт. Анан бул менин өмүрүмдө бир өзүм ыраазы болгон, жакшынакка ойлогон ойлорум ордунан чыгып дегендей ошо искусствонун чордонунда болдум. 50 жылдай ырдадым. 10 жылдай окудум. Тиги Москвада окудум, берди училищеде окудум. Анан кийин калган баары театрда иштедим. Анан бул чыгармачылыкта баарына мага түрткү болгон жанымда жүргөн эле ошо улуу адамдар, ырчылар, кийинки убактарда мына акындар ошолор менен кошулуп жүрүп, баягы жакшы менен жанашсаң жакшы болосуң деген сөз бар го, билесиз. Мына ушул улуу адамдардын аркасы менен мындай адабиятка кирип кеттим деп айтсам болот. Бул сөзүмдүн бул орто жери да. Мен мына Моссовет дейт, мына ушул жерде жашачу элем. Советская Московскаяда ушу 5 кабат үй бар. Ошол жерде жалаң ушу чыгармачыл адамдар үчүн берилген үй болчу. Ошондо мен Сүйүнбай Иралиев агам менен кошуна туруп калдым. Анан ага чейин мен телевиденияда симфониялык оркестрде ырдап, бул театрдан кийинки этап болот. Анан ошондо мындай сөз болду: Дарика, сен кыргызча ырдадың, кыргызча так сүйлөйсүң, ошол жерде бүт иштеген кишилердин баарын билесиң, сенде образ бар, ой бар, сөз бар, талант бар. Сен ушу Дариканын музыкалык өргөөсү деген бир передача ачып берели телевидениядан, ошону алып баргының кыргыз тилинде. Анан өзүң кимди кааласаң ошолор жөнүндө алып барасың деп ошондон башталат. Ошондо ким менен иштесем ошолор жөнүндө Элдемурда театр деген бир ыр жаздым, бир поэма деп койдум аны. Анын ичине бүтүндөй ошо театрдагы мен менен иштеген улуу адамдар кирет, менин замандаштарым кирет. Анан бир күнү ошону жазып, анан кимге алып бардым? Сүйүнбай Ералич, байкеме, байке ушундай бир ырларды жазып аттым эле передачамда, окуп көрсөңүз сиз улуу акын катары. Анан кийин эгер жакса бир батаңызды берсеңиз десем, окуп көрүп, ой, мактап таза жеткирип салды. Сен жазбасаң болбойт, ар бир ырыңда данек бар экен, мынтип эч ким жасалбайт, себеби сен деген классикалык номерлер, мунун баарын жакшы билесиң, мынтип ким жазат? Эч ким жазбайт. Сен муну китеп кылып жаз, мен сага баш сөзүн жазып берем деп мени ушундай шыктандырып койду. Анан мейли деп замандаштарга эстелик деген ат менен, себеби бүт ошо замандаштарым жөнүндө болуп атат, анан баш сөзүн агайым жазып берди. Ошондон баштап анан ушу биринчи жазылган театр деген ырымды окуп берсем кандай дейсиз? Театр. Урмат сага атың улук музыка. Поэма. Май айы сирен бакта гүлүн ачып, кел аттык бак аралап колтукташып, сезимдер жаңы гана бүр ачкандай, көңүлдөр көл сыяктуу толкуп ташып, тынчытпаган сезимдерге сыйбаган, ал эмне жан дүйнөмдү кыйнаган, ал ырыскы өмүрүмдүн сакчысы, бир көбүрүп бир төгүлүп ыйлаган. Ах чиркин, бул ырыскы кандай байлык, теңирим койбосо экен андан айрып, көөдөн да жумшак желдин кыймылына чертилет кереметтүү жаңы кайрык. Мен аны жан дүйнөмө сиңиремин, кошулуп көл дайрадай биригемин, ийилип салам айтып алтын күнгө ак куудай толкунуңда киренемин. Ал менин жаштык күнүм, жаштык үнүм, оюмда кайталаймын аны бүгүн,
театр таланттардын зор мекени, мен дагы көтөрүштүм анын жүгүн. Ыр деген ырыс кысым төгүп жатты, кыял кеч кыздын ыры суудай акты, сызылып түпкүрүнөн сезимдердин ал ырлар эске салат өткөн чакты. Аллеяда аңкыт гүлдөр жыттанып, театрдын сыртын көрүп суктанып, бул храмдын ачкан элем эшигин тагдыр буйруп касиеттүү кут даарып. Шаарыбызга ала тоого жарашып, турганын көрбөрүн бири карашып, сыймыктанып, суктанышып өтүшөт жүргүнчүлөр автобуста баратып. Кандай зергер, кандай чевер курду экен, кандай адам эң башында турду экен. Ойлоп көрчү, операда ырдаган эң байыркы көчмөн кыргыз журт экен. Катарынан терөөчтөр терилген, бүт турпаты сайма менен ширелген. Ах чиркинай, мармар ташта оюмдар, айрып алгыс тушка тарткан килемден. Замандашым, кулак салчы кебиме, бул көргөнүм жомок эмеме эмине. Тилим жетсе, чып-чыргасын коротпой сай медиреп берейинчи элиме. Акын катары акыркы кезде ошо бир катар китептерди, жыйнактарды чыгарып отурбайсызбы? Ал эми ошол биздин улуттук телерадио компаниянын алтын корунда 300 ырды ырдап, ошол 300 ырыңыз жазылган экен да. Андан тышкары дагы өзүңүз жанагы сиздин өзүңүздүн өргөөңүз деп ачылган передачанын алкагында дагы 100 залкар адамдарды чакырып, ошол 100 передачаны калтырып койгон экенсиз, ошо 5 жыл аралыгында. Бул дагы өтө чоң сиздин эмгегиңиз болуп атат да. Анан эже могу ырчылык, аткаруучулук менен ыр жазуунун ортосунда кандайдыр бир айырма барбы, ошону сезесизби? Ырдап атканда башка бир акындардын жазган ырына бир обончу композиторлордун жазган оондурдайсыз да. Ал эми бул жерде өзүңүздүн жан дүйнөңүздөн чыккан саптар менен жазылгандыктан ушунда айырма эмнеде? Ушуну бир ачып бере аласызбы? Эми мен классикалык ырчы болгондуктан операда мисалы ар бир айтып жаткан овон, үн, нота дейбиз, ошол ырга жатыш керек. Мен кандай сүйлөп атсам, ырдап атканда ошондой элдер түшүнүш керек да, мындай чыгармачылыкта. Анан эми биз ошону окудук да баарлыгын. Анан кээгезде карап турсам, жакшынакай эле үнү бар бир жигиттер ырдап атат да. Анан кандай, эч кандай сөзгө маани бербей, өзү овонго да маани бербей ырдап атып, тияк биякты карап жөн эле мынтип ырдап атат. Ошондой ойлойм, мына билими жок деген ошол. Музыкалык билими жок деген. Себеби ар бир сөз ошо музыкага шыңалгандай шыкалган, ошого арналып жазылган. Ошону мен ырдап атканда сизге сөз менен айтып берип жаткандай маңыз калыш керек да. Ошондуктан айырмасы ошол да. Мисалы жанагы бизде Чыңгыз Айтматовдун текстине деме Жамила образына жасалган Жамила менен Даниярдын казак композитору бар. Илья Жаканов, сиз билесиз го. Биз бир жыл мурда барып келдик го. Анан бул киши ушу көптөгөн овондоруна, каармандарына овон жазган киши. Казак керемет овондору. Анан эми ошондо ошо Жамиланы аткарып атканда мен Жамила болушум керек да. Анан ырдап атып эле ырдап атам, анан тияк биякты карап жөн эле мынтип турсам кайсы Жамила болот? Вот ошону ырдап аткан балага тим эле айткым келет да, ай бала, сен жөн эле ойло, эмне жөнүндө ырдап атасың? Билбейт эмне жөнүндө ырдап атат. Анан овон ырдап атат, овонун дагы ким менен сөз менен ширелишкен өзүнүн сонун жери бар да. Мисалы овончуну эле айтайынчы, мына биздин жана Исрайдин Аманбаев деген овончу жигит. Ошонун Ак мөөр деген чыгармасы бар да. Кандай керемет жазылган ушунчалык. Мен ошону ырдаганда мен ушундай бир эме алам өзүмө. Рахаттанам. Рахат алам да.
Ошо сөзү дагы, ыры дагы жүрөгүмдөн бир бүт дене мырдап аткандай бир ушунчалык бир эмеге батам өзүм, кереметке батам. Ошондой эле жанагы ошондой бир катар сонун ырлар бар да, ошо Жамилянын ыры деген, мисалы, мен ошону ушундай анан тиги кишинин жазганы бар да, ойбой Жамилянын өзү болуп калды го, Дарига оосун улай аткар дептим эле, оосунан суусун түшүрүп мактаган жери бар го. Тиги Илья Жаканов менен ошо бир 2-3 жыл мурда чогуу болбодукпу? Ооба. Эмнеде Чымкентте. Ооба. Анан ошондо ошо киши Жамилянын кантип жазып калганын айтып берип, баарысы эме кылганда. Ооба. Анан чыгармачыл адам да үйүндө отурса эле центральный телевидениядан илгери баягы Москванын биринчи каналынан ушундай Чыңгыз Айтматовдун Жамиля деген чыгармасы мамлекеттик сыйлыкты алды дегенде эле анан Сүрүлө Жамиляны ошо как раз кол алдында го, анан окуй салып эленен өзүнөн өзү эле баягы эме келип жазылды деп айтып бергенде же. Өтө таланттуу адам экен да. Кайсы бир жылы мен симфониялык оркестрде солистмин, Керим Турапов, бизге жаңы келген сонун ыры бар. Анан гастрольго барып калдык Алматыда. Анан жүрсөк эле ушу концертке ошо Илья Жаканов келди да. Анан келип ага чейинде мен билчү эмес элем. Анан келип мунун аялы кыргыз экен. Анан келип мени, маэстраны, Керимди үйгө конокуна чакырды, коногуна, үйүнө конок болуп кеткиле деп. Анан ошол жерден коноктогонумун себебин деп анан айтты. Мен Даниярды илгери эле жазгам, көп кишилер ырдаган болчу. Анан мына Жамиляны жазганыма 30 жыл болуп калды деди. 30 жылдан бери жатат. Бир кишинин ырдаганына көңүлүмө толбоду, унамады деди. Анан эми сиз менен сүйлөшүп, асаке ушуларды алсаңыз, ушу Дариганын үнү менин кулагыма угулуп турат. Анан Даниярды Керим ырдаса, Жамиляны Дарика ырдаса деп ушундай өтүндү. Анын өзү домбырасын алып ырдап берди. Үнүдар. Өзү жакшы ырдайт экен. Жакшы ырдайт. Ошо жүрөгү менен ушундай бир келишип ырдады. Мага ырдаган деле жакты. Сөзү да керемет. Өзүнүн обонун да укмуш экен. Анан ырдагым келдитим эле вот. Анан эми маэстро сразу эле алды. Анан рахмат деди. Болуптур эми. Мына сөз жок жасайбыз. Мун премьерасына сизди чакырабыз, Кудай буюрса, Бишкекке деп кош айтышты. Ошол жерден ыраазы болуп. Анан келери менен эле маэстро муну оркестрге салды. Бул маэстронун бир артыкчылык жери бар да, тим эле уникальный адам. Эгерде бир нерсе жактыбы бул кишиге, бул бир мүнөттө турбайт, эч кимден сурабайт. Түн болобу, күн болобу, ошону келип оркестрге салып, ушундай сонунда тим эле красота. Сиз могу китебиңизде ушул маэстро жөнүндө дагы аябай жакшы жазыптырсыз да. Мисалы үчүн Асанкан Жумакматовду мен мурда угуп жүрчүмүн, Украинага айдалып барып келген эметкен депчи. Анан бул чыны менен эле бир болуштун уулу болуп, анан кийин атасын Сибирге айдап, апасы менен бир туугандары менен буларды Украинага айдап, бир топ кыйынчылыктарды көрүп, анан баягы тиги жактан келгенден кийин анан окуп эметкен нерселеринин ошол тагдырын жазганыңызды окуп алып, биз бир эле ал киши эмес, көп баягы биздин искусство чеберлеринин тагдырларын окуп алып, чыны менен бул бизге өтө керектүү экен. Кийинки муундарга, жаштарга керектүү экен. Ар бир ушул биздин искусство адамдар Болот Миңжылкыев деп коюп жүрөбүз, Болот агайдын ошол тагдыры кандай болгон, Артык Мырзабаевдин, ошол эле Абдуласым Алдыбаевдин, Насыр Давлесовдун бүт бизге баягы аты Бүсара эженин, Мария Мухтарова эженин, Мария Махмутова эженин, Сайра Кийизбаева эженин көп баягы адамдардын бейнесин ачып бериптирсиз да же. Анан бул сиз алар менен ошол чогуу иштешип, чогуу жүрүп, анан тиги
улуттук телерадиого передачаларды жасаганда көп даярдаган эмгегиңизди ошол ар биринин атын кайсыл окуу жайды окуганына чейин унутпай ошонун баарын жазганыңызга мен чыны менен таң калып отурам да эже. Мына эми сиз Айкөл Манас деп жаздыңыз. Китеп укмуштай бир керемет китеп жаздыңыз. Мен окуп алып таң калып ушунчалык бир бул өзүнчө бир легенда болуп калды мен үчүн. Кандай жерлерге барып көрүп түздөп ошонун баарын жаздыңыз. Эми мен ага салыштырганда кичинекей эле нерсе. Алар менен иштеп атам. Анан окудум да чын. Ар бирөөнү окудум, библиотекаар окудум, анан көрүп жүрөм, аралашып кандай ырдайт, кандай артист, адамгерчилиги кандай, бардык жагынан мага белгилүү болгондуктан мага жеңил болду ошолор жөнүндө жазыш. Анан бул жакшы деп ойлойм. Адам жөнүндө жакшы сөз айткан жакшы, бири бирине жакшылык кыл, жардамдаш. Анан эми кээгесте бут тосмой деген бар, көрө албастык деген, ичи таардык деген, каразгөйлүк деген кыргызда бар да. Ошондон ак менен караны мен ошолордун баарлыгын көрдүм, бирок анын баарын унуттум. Бирок ак жолду издеш керек, жакшы жол мына жазып. Туура эже. Анан могу сиздин чыгармачылыгыңызда деги эле кыргыз искусствосунун башатында ушул Манас, Семетей эпостору бир кезде баягы операга коюлуп, бул ошол жерде сиз дагы негизги кейипкерлердин биринин баягы ариясын ырдап, ролун аткарып спектакльдерде аткаргансыз. Ал эми акыркы кезде чыны менен биздин театрда ошондой спектакльдер жок болуп калды да. Тилекке каршы мынакей бизде жок болгону менен коңшу Кытай Эл Республикасынын опера, Манас операсын коюшкан экен, и Манас балетин да коюшту да. Анан бул дагы опера бизге келип кетти, Манас операсын аткарган, а Манас балетин дагы койгон. Эми булар өтө мындай чыгармачылык эме менен жигер менен кошо бүгүнкү күндөгү технологиялардын өнүккөнүн дагы айкалыштырып туруп жасаганда, бул ушул өттө мындай көрүүчүлөрдүн эсинде кала турган баягы жагдай экен. Ал эми сиздин бул китебиңизде дагы Манаска арналган ошол сиздин кичине кезиңизде 10-11 жаш кезиңизде бир окуяны жазган экенсиз, бир түш көрүп анан ошол кезде депчи. Анан ушул дагы сиздин чыгармачылыгыңыз ошол Манас операсында роль аткаргандын себебиненби, же бул өзүнчө бир окуябы, же ушуга токтоло кетсеңиз? Рахмат. Биринчиден мен өзүмдүн туулган жерим Кара Буура району, Талас областынын Чолпон Бай айылында. Эми баягы Манастын тукумубуз, Манас биздики деп кыргыз ошо да мактанып Манас деп. Манас деген сөз эми бул бүтүндөй кыргыз элин бир биз мактана турган, колго кармай турганыбыз. Бүт дүйнөнү азыр мына китеп жаздыңыз Айкөл Манаста. Эмне деген гана жерлерде жок экен Манас. Бүт дүйнөгө азыр таралып бүт дүйнөдө бар экен. Анын жүргөн турган ошол бүтүндөй азыр бүт дүйнө кызыгып атат буга. Мына ошон үчүн дагы биз абдан мактанабыз да. Анан бул ошондон деп ойлойм. Анан бул театрда мурда ушу Манас операсында мен тиги Манасты Мухтаров аткарчу. Мукты. Анан Кыдырбек Чудронов деген жок, Мухтаров Коңурбайды аткарчу, укмуш ырчыды. Анан Кыдырбек Чудронов ошо Манасты аткарып, Касымов кийин аткарды. Анан ошондо баягы мен Канайым. Канайымды билесиз, тиги Сыргактын кол куусу, кимдин кызы? Кошойдун кызы, Кан Кошойдун кызы. Анан ошо иши кылып операда ырдачымын, айчүрөктө ырдачымын. Иши кылып операда ырдап жүргөндүктөн баягы Манас деген биздин көкүрөбүзгө сиңип калган нерсе. Анан кийин бир түш көрсөм, бир керемет түш көрдүм. Анан кээгесте бизде бар да мындай бир кайып дүйнө, биз көзүбүз көрбөйт,
Бирок эмнегедир менин оюмда ушу бир колдоп жүргөн нерсе болот адамды. Кайып дүйнө деп айтам да мен аны. Туурабы, туура эмеспи билбедим. Анан ушул бир күнү түшүмө кирет. Бир 10 жыл ушундай мурда да мен бир эми аны эч кимге деле айтпайын дедим эле, бирок ошол китепке да жазылган. Анан эми ошондон кийин чында мен ишим оңолуп башка мындай бир башкача жакшы жактары болуп ачылып эмнегедир эме болду. Анан ошондо мен бир 10-11 кезим экен да, балалык кезим экен. Мен бир дөң жерде туруп туруп, анылды жакта мындай тетик жактан ошо Бакай, Кошой, анан Манас атам алды да ошо келе жатат. Мен дөңдө турам бийикте. Алар ылдый жакта мындай сонун жашыл жер ошо жер менен келе жатат. Анан мен эле дөңнөн ата Манас атам деп эле чуркап чыгам алдынан. Чуркап чыгып мынтип кучактайын десем эле Манас атам көтөрүп алып мойнуна мингизип алды. Ой, ойгонуп кеттим шундук. Ушундай кара терге түшүп ойлондум, бул эмнеси? Бул бир өзүнчө керемет. Ушундай да түш болобу? Бул бир керемет айланайын эмнеси болсо да деп баягы көздү карактоолорго айтып тигинтип минсем бир аял бар жакшы. Мен сен ошо жака алып барайын. Сен баягы кыргыздын илгертен келе жаткан сонун нерсеси бар. Ошо бир койду, кара койду союп, ошо Куран окутуп, Манаска ошо түштү ушактан жоруйбуз деди. Анан бардым мен ошо Нылдыга алып барды бизди. Анан баарын көрдүм, укмуштай жер экен. Бакаят районундагы Нылды деген. Кокусуна ошонун ичине кирип анан ушул көп нерсени көрдүм мен телевидениянан айткандан корком. Анан иши кылып ошол жерден Дээ тоонун башына чыгып Тайказан деген бир тегерек казандай болгон жерден ошол эле тоонун эле кантип алдынан өйдөгүчтөй чыгып агып аткан сууну көрдүм, булак. Тимене топтунок муздак. Казан булак. Казан булак экен, төсүнчө Тайказан эми мындай. Анан ошол тоонун башында ошо жерге отурдук, Куран окудук дагы, мен күйөө балам, кызым барган барыбыз. Анан жанагы аял ата энеси менен казандарыбыз, самоорлорубуз иши кылып бир 2-3 машина менен келдик ошо жерге. Анан жанагы сууларын алып ичип, Куранды окуп ошол жерде Манаска айтып, Куранды окуп, анан ошол жерде жүргөн кишилер бар экен, анан ушул жерде Манас бар дегендей бизге айтты. Биз аны эч кимге айтпайбыз. Айтып койсок анан келип алып бияктын дагы кыдырып тигинтип. Ошол жана таш казанды бул каныкенин төлгөсү болгон деп дагы айтып келишет да. Тай казан ичинде баягы ичин таштын эле эмесинде эметилген, тереңдиги бир 80 сантиметрдей. Баягы бир өзүнчө көл да сыяктуу болуп көрүнөт да. Кичинекей анан эми ошол суу мынтип кичине кыңай болуп үчүнчү эмеден ылдый куюлуп атат. Ооба. Кичинекей. Анан биз ошол жерден кайта ылдый түшүп мен ошо сууга бул апрелдин 16-сы болчу. Мен балам. Күн жылы элек кести. Күн жылы элек баланын туулган күнү эле ошол күн эсимде калган. Мен сууга түшөм дедим. Анан баары айтты, ой, тоңуп каласың, суук жейсиң. Жок, түшөм. Деп анан кийин ошол ыйык суу бул. Айырда сызылып жана тамчыдай болуп мындай душ болуп турат да, же? Ошол эмеден чыккан суу. Кадыресе эле кичинекей шаркыратмадай агып атат. Анда суу көп кезинде барган экен. Көп экен, көп экен. Анан ошол жерге чечинип туруп эле баягы кызым халатымды кармап турду мынтип. Эч ким жок да тоонун ичи. Ошол жерге сууга мынтип эле муз дагы бир билинген жок мага. Же я была готова ошого даярданып барганмын го. Анан башымды жууган жокмун, чачым муну кургабай калабы деп. Анан момундай туруп турдум. Күйөө балам кыйкырып атат, мама чык бияка, суук жейсиң, суук, муздак суу деп. Болбой эле турам. Анан кийин баягыларды айтып атам дагы ушундай айлан, баягы кыргызча айтып атам, тилек кылып айланайын, ушундай эмеңен айланайын, түш көрдүм атам, жаткан жериң жайлуу болсун, тиги бу ошо сага эме кылып келдим, узат кылып келдим, тиги төлгө кылып келдим деп сөздөрүмө айттым иши кылып. Анан жылуу кийинип алып ысып чыктым, бир иш ишемчү. Кайта чуркаптым эле. Күйөө балам келип, апам көрүнсө мен эмне деп мынтип туруп эле качып чыкты. Кантип турдуңуз? Тим эле ледяная суу муздак деп. Анан мен айткым келет кегесте жанагы
kayıp dünya dediğinde. Adam bir nesege abdan işeniş gerek. Oşol işenim adamdı çok kılbayt. Ben oşoğa işenip vardım. Anan oşol su men üçün bir dar bolgon sökte. Emne septe men üşügün jokmun. Çoŋ ele jigit üşüp ketti. Anan ısıp razı bolup bayağı ememde çıkarıp içimdeki buğumdu. Aylanayın Manas atam meni moynuna kötördü. Bu emne degen söz işimin unut eken, jakşı bolot eken dep. Tuura oşentip kelip çın ele балдарым, неберелерим төрөлүп, Кудайга шүгүр болуп, китептерим чыгып дегендей, искусстводон да анан ойлогон оюмдун баарлыгы аткарылып, Манас атам колдоп келе жатат. Ошол кайып дүйнө деген ошол. Сиздин чыгармачылыгыңызда мынагы акыркы кезде ушул моуреки алдыбызда тургандай көптөгөн, жүздөгөн курчактарды жасадыңыз да. Анан бул дагы өзүнчө оригиналдуу курчактар болуп атат. Себеби бул бир кезде байыркы мезгилдерде баягы завод фабрикалар курчак жасай элек кезде биздин чоң энелерибиз, ошо чоң аталарыбыз бала кезинде ушундай курчактарды чийден жасап алып анан ойношчу да, бирок бул нерсе унутулуп калган да. Сиз ушуну эмне себептен кайра баягы көтөрүп чыктыңыз? Буга эмне себеп болду? Ушуга мен бала кезимде 41-нчи жылы туулдум дебедимби? Атам согушка кеткен. Анан эжем бар, ал 7-нчи классты бүтүп библиотекада иштечи. Анан ошо баягы жатып алганда жомоктордун баарын айтып берчи, Пушкиндин жомокторун айтып берчи, сонун кылып ар кандай жомокторду айтып берет да. Ошондо баягы бала кезде булар жомок айтып берет. Апам болсо курчак жасап берет мага. Мынтип топчудан бет кылып, мынтип жанагы мен кийин ойлосом, адамдардын бетин жасаганга мусулманчылыкта уруксат жок да. Ошондой деп уккан болчумун. Анан ошондуктан мынакей өздөрүлө мындай образ болуп айтып турат ар кимдин характерин даже. Жанагы биздин түндүгүбүздөгү чам карактай э? Чам карактай. Ошондо мынтип турбайбы мындай төртү. Мына курчактын бети ошондой чам карак. Анан бул кыргыздын биз бала кезде алар апам жасап берген курчактарымдай жөнөкөй эле чий курчактар, бутун колун мынтип коюп анан баягы көйнөк кийгизип эле ушундай. Анан биз ойночубуз. Ошону бул атасы, бул деген апасы, бул баласы деп анан бала төрөтүп, жээнтек кылып жеп, конокко барып, мен тиги дос кыздарым менен кичинекей кезибизде кыргыздын баары эле ойногон бул курчактарды. Анан 86-нчы жылы Японияга гастролго бардым. Анан бизге жанагы Диснейленд дегендерди көрсөттү, муштай жомокторду, анан дүйнөнүн курчактарын көрсөттү. Анан мен карап аттым да, бүт курчактар бар, анан же казактыгы, же биздики бар бекен, кошоттой кийген кыздар. Жок, эчти, эреги жок. Анан ойлодум, бизде болгон да. А биз эмнеге аны дүйнөгө чыгара албайбыз? Мен жасайм ошону деп ошол жактан келип алып эле мен баштадым. Баягы примитивный курчактай кылбай квадресе мындай фигура жасап, мурда жөн эле жыгач болчу да. Ошого ватадан ороп жыгат мындай фигура жасап, биринчи жасаган курчактар кичине мындай эмелер болчу да, мындай жөнөкөй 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 кийинген кадимки адамдардай ушундай. Анан кийин мен бул театральный бул мынау тема театральный мына көрбөйсүңөрбү мынау деген мисалы эме да тиги чоролордун бирөө да алмам бет десем да болот. Мынакей кийинген ошо илгерки эмелер абдан башы бийик кийинген анан театрда баягы Манашты ойноп чыккан мына алдыга турган экинчи ошол мына Чодроновко окшоп калат экен деп биринчи жасаганда өзүм күлүп анан ушулардын баарлыгы ошол образдар. Анан ошондо улам казыр убакыт өткөн сайын ушул кездерге чейин мынтип мынакей момундай театральный курчактар момундай карабайсыңар мындай элечек менен мынтип олтуруп муну жасаштын өзүнчө бир керемет. Мен буга бир кирип кеттимби? Бир курчакты мисалы бат жасасам бир недель жасайм да. Бир жума бир жума жасайм.
Мунун баары кол менен. Мурда кичине машина кетип койчумун. Азыр мунун баарын кол менен. Мына бүт мына карабайсыңар бул кичинеке. Ушунун баарын кол менен жасайм. Анан адам деле чарчайт да. А буларды мынтип туруп коюп коём. Бул деген мырзасы болот. Бул деген мына бул эме чи эмес. Булар зымдан жасалган. 2005 жылы бүткүл дүйнөлүк экспо тиги көргөзмөсү Японияда болду, Токиодо. Анан жана Султанбек мырза кыялдын директору Макашев Султанбек. Ошол эттежесиз курчак жасап жүрөсүз. Бир берсеңиз ошо калып барабыз деп. Анан бир 40 курчакты бердим ар кандай ичинде. Ошол убактарда жасаган эме да. Анан кийин 6 ай ошо жакта болду. Миллиондогон адамдар көрдү деп ыраазы болуп келип, дипломун алып келип берип ошондой болду. Мен барган жокмун. Анан бул курчактар ошо жакта баягы ойлогон оюн бир кезде айткан элем. Менин курчактарым да ушундай болуп дүйнөгө таанылат деп. Карабайсызбы? Ошол ойлогон оюмду Кудай Таалам жеткирип, ошо жака 6 айга чейин 40 курчак турду ошондой. Анан кээ бирлерин буту сынып калыптыр келгенде. Анан ойлодум, жок, мындай кылып жасаган болбойт. Мунун баарын мен зымдан жасайын деп. Анан баягы эми зымга ошо эмнелерди ороп, тиги жанагы вата чүпүрөп, ваталарды ороп, анан сыртын тигип момундай эмес ал карасы мынан эле баарына шым кийгизип анан кээрлеринде мынаулардын баарын ич көйнөктөрүн бүт 40 мындай өмүрүбүздө эмне кийсек ошондой мынтип мынаундай кылып кыргыздын бүтүндөй эле чектеп же ошондо могу оюмдар алдагы менен баары колго сайылганбы же жок мынунун баарлыгы сатылып алынган мунун баары сатылып алынган бирок ушуну тигиштин баары мына жээн кылып карабайсызбы абдан сложный нерсе да тонкий нерсе анан булар мынакей бул келинди эмеде мына жүгүнөт мынакей жүгүнөт мынтет анан колу менен ар кандай баланы кучактап турат мисалы мынабу өйдө туруп анан кийин мынтип көрдүңүзбү ар кандай эмеге келет да ийкемдүү турбайбы ийкемдүү баарлык кандай эметсе ошондой кылып коем анан үйдө кыздарыма ар кимисине бир 5-10 ондон ушундай эме кылып туруп белеке берем да ар кимисинин үйүндө турат бул эми менин мамам жасаган белеги эми мындай эч ким пока курчактар жасап атат магазинден көп чыгып атат бирок мына ушундай курчактар кыргыздын нака ушу курчагы мындай эксклюзив да анан ушул менин оюмча мындайларды көрбөдүм мен өзү негизи же бул жерде ошол Манас эпосунан Семетей эпосунан кейипкерлердин мындай образдарын бериптирсиз ошондой эле карапайым баягы элдердин дагы ооба мындай карапайым мынабу мынакей бул айылдагы эле апа берип берсеңиз мына айылдагы эле мына бүгүнкү күндөгү мынабу чач багын карабайсыңар мынтип чачына чач багы менен момундай кылып туруп анан бул апа мынтип баласы бар болчу жетелеп жүргөн анан кээ кезде жана Чыңгыз Төрөкулчусун эмелерин кейипкерлеринен мынтип баланы жетелеп бир нече кукла жасагам Чыңгыз аганын музейине дом музейине бир 10 кукла бердим анан ошонун ичинде жанагы Жамила эме Толгонай Жамила Сейит ушундай эмелер бар да анан кийин Манастын темалары менен тоже Манас ордого дагы Манас ордого жакында эле көчмөндөр оюнуна барбадыкпы ошондо атайын алып барып ошону алып барыштын өзү да кыйын болду бир 15 чакты кукланы ошо киргизип экинчи этажындагы жанагы Саякбай менен Сагынбай атабыздын аркасында момундай жер бар экен ошол жерге ушинтип баарын орноштуруп койдук анан ушул документ менен оңдоп ошол жерде эч ким тийбейт турат деп буларды эми мустакем деп койдум кыргызча айтканда негизи бул өтө чоң иш болуп атат эже бир чети мындай кейипкерлерди жаш балдар музейге киргенде мына муну мынтип койдум мына муну
Aydaganı, bulgoçu. Aydaganı bir eçki üç kırgı taş çaradı. Bir eli kozup. Anan karmaysın karmaysın. Bu burası var da. Anan gegeste müntüp, nosu müntüp, koyat müntüp. Arganday. Anan üyde baldarım tibit. Neverelerim tibit. Aların magazinine sat olan kırçaklar var da. Oşu men oynaşat. Anan oşu men oynaşat. Bular da bul degen süvenir. Бул деген туруп турат. Эмесе шапкасын ыргытып заматталар жана магазинде сатып берсем 2 күндө буттарын сындырып, колдорун сындырып кийимин чечип. Анан так что булар үйдө турат ошо ойдон. Мен жакшы көрөм да муну. Абдан мактанчак бала да, койчу. Ошо образы бар экен дейчи. Образы. Мына жерде дагы кичине куудулу мына киши. Арабыз кичине куудул киши. Анда кадимкидей эле курчактар менен дагы сүйлөшөт турбайсызбы? Ой, сөз жок сүйлөшөм. Кегесте. Мен үйүмдө библиотекам бар да, мындай анан кийин бир жагын бир эмен бошотуп койгом, куклалар турат. Анан оштору коюп коем, кегесте ошолордун катасын көрөм да, кайра мындай болуп калган эмне деп анан өзүмчө үнүмдү чыгарып сүйлөшпөйм, бирок ичимен ойлоп да, буга мындай керек, тигиндей мындай деп. Мисалы, муну деген байдын эмеси да байдын карабайсызбы кийинген кийимдерин мындай аркасындагы чачпагын карабайсызбы мына чачпактарын чачпактарын кийген кийимдери мындай шөкөттөлгөн абдан элечектери менен материалдары кымбат баалуу баарлыгы ошондой болуш керек да анан чынында мунугу атайын жасатып мындай неме турп турсун анан булар туруп турушу керек да мындай эмеспесе кантип булар турат анан ушундай кылып ушулардын баарлыгына жанагы эле мастерлер скульптура жасап атпайбы ошолор эле отуруп алып эле улай менен эле момунтип эле иштеп атат бул мен материалдар менен иштеп атам ошого окшошу эле кетет да ооба анан могу скульдогу рухордодо да бир мезгилде сиздин курчактарыңыз турду эле ушул боюнча да айтсаңыз бул курчактын эң башталышында курчактарыма жакшы баа берген бул ташкул мырза ташкул жанузакович ошол рухордо жаңы болгон кезде мен бир өзүмчө ойлодум театр ачыптыр да анан ошондо театрга мени ырда деп чакырган болчумун ошо театрда да мен ачкам стихи жазып ичинин баарын көрүп бул эмне экенин тиги бул анан бул ташкулдагы бир өзүнчө бир эч кимге окшобогон бир феномен экен да ушундай киши жигит анан ошол жөнүндө да көп нерселер жазгам китебиме да анан кийин эмне кылсам деп анан ошо курчактарды көп бир улам берип отуруп бир жетимишке жакын болуп калыптыр бирок ал убакта момундайлар жок болчу жалтырак ошонун баарлыгы мындай жөнөкөй адамдар да жөнөкөй кийинген баягы чапанчан мисалы ак сакал келин кемпир мына мындай даже мындай отун көтөргөн кемпир ак чач кемпирме окшош ушундайлардын баарлыгын анан бир күнү бери жака бир жаңы чоң эме тиги театрдын мен абдан ыраазы болгонум бул киши ушундай чоң баа берди ушуга өзү ошондой киши да чыгармачыл адам чыгармачыл адам театрында фоесу узун бар да элдер кире бериш үчүн ушуну ар бир жерге бирден жакшынакай жакшынакай мындай постамент сыяктуу кылып жакшынакай эме үстөл сыяктуу тумба кылып ошол жерге бирден курчактарды коюп коюптур ошол жерде милиционер басып жүрөт анан мен аялынан сурадым үпөл айланайын мына милиционер эмне жүрөт эже элдер уурдап кетет дейт ошону кайтарып турат дейт курчактарды кайтарып турат курчактарды кайтарып турат эми мен ошондон баа бердим көрдүңүзбү атайын ошондой жасатып курчактарды коюп анан кийин бир күнү анда дагы жанагы манастын жигиттери бар да кийин бери жака дагы бир чоң бир эме курду мындай кире бериште оң жагында турат ошол жерге бир абдан мыкты конокторду чакырат да анан чоң үстөл бар экен ортосунда анан бурчунда момундай кеткен дагы бир бурчту бириктирген бир мындай бийик ушундай үстөл жасаган да такой жашыл кичине золотом
абдан красивый. Анан ошол жерге бүт тиги бир күнү жанагы жолкерлеримдин бирөөнүн кичинедай бир неме сынып калыптыр да. Анан мен капа болуп аткам, эми ошону мен оңдоп берип коёюнчу десем, ой эч оңдоп ойло коюңуз тиги бул. Анан көрсөтөм го сизди. Анан барсам жана жүрөй. Баягы буту сынгандарды эки-экиден найза менен сайыштырып мынтип эметип коюптур. Тиги согуш. Кайра образ жаратып койгон турбайбы? Образ жаратып коюптур, сонун күлүп атам. Анан эми видите, менин жасаган нерселеримди ошондой улуу адамдар баалап, ошол убакта мага абдан жакшы жардам берип турду. Финансовый жардам берип турду бул жигит. Ошондуктан ошол мунун үйүнө келгенде, Ташкулдун үйүн биринчи көргөнүмдө ошондо толкуп кетип кандай ырлар жаралган. Таасирленген турбайсызбы? Таасирленип. Жана сүрөттөрдү көрүп, анан негизи жанагы көрүп таң калып мен. Атан көр Кыргызда ушундай жигит бар экен, ушундай талант бар экен. Мен ага чейин көп билбептирмин да баягы. Анан мен Чыңгыз ага эле бар экен деп жүрсөм, биякта да өзүнчө таланттар көп турбайбы деп. Анан көп жолу бул киши театрга сырттан тигинде мындай коноктор келет. Мисалы бияка Елцин деген келди, Назарбаев келди, Чыңгыз экен ап келип, Аскар Акаевич да келген болчу. Ошолордун ар бир келишинде бияка келип театр менен сүйлөшүп, биздин ошол жерде бир жакшы ырчыларды алып, анан кийин сиз алып барасыз дейт мени. Алып баруучу да кылып коет, ырчы да кылып коет. Анан ошентип ошолордун баарлыгын тосуп конокторду. Анан ошентип жакшы мындай бир чыгармачылык байланыш болуп кеткен. Бул Ташкул Жанузакович Керексизов Кыргыздын искусствосуна, маданиятына чоң салым кошуп келаткан адам да. Ошол эле көлдөгү рух ордон айтсак, алам ордон айтсак, бул жердеги жана чоң боз үйлөрдү Дасмиядагы бүгүн Айкөл ордо болуп турган боз үйдү дагы салган киши ошол Ташкул Жанузакович да. Анан бул адам жөнүндө дагы сиз өзүңүздүн могул китебиңизде мен биринчи мындай ачып караганда таң калдым да, эмне искусство адамдардын арасына кошуп койгон депчи. Анан бирок ал кишинин жанагы эмгектери чынында эле искусство өзүнчө. Өзүнчө бул дагы ошол театрда иштебегени менен ошондой эле кыргыз элине кызмат кылган адам экендиги билинип турат да. Мына сиздин акындыгыңыз, сиздин журналист, мыкты журналист деген бир кезде наам алгансыз. Анан могул курчактарды көргөндө чыны менен бизде көп адамдар союз тарагандан кийин өзүн жоготуп коюшту да баягы. Көп адамдар баягы карыгандан кийин же пенсияга чыккандан кийин эмне кыларын билбей баягы зеригишет да, эмне кыларын билбей. Сиз чынында мына момундай курчактарды жасап, ушулар менен образдарды жаратып, театрда бир кезде театрда жараткан образдарыңызды момунтип кийиз, чүпүрөк, зымдарды аралаштырып мындай образ жаратканыңыз чынында эле чоң эмгек эже. Oh.
Эже, мынакей, сиз ушул согуш башталган жылы төрөлдүм деп атасыз. Мына быйыл ушу согуштун бүткөнүнүн 75 жылдыгы. Ал эми согуштун башталгандыгынын дагы 79 жылдыгы белгиленип атат да. Атамекендик согушта 100 000 деген адамдар кайтыш болгон, Кыргызстандан барган дагы бир топ биздин аталарыбыз ушу танк алдында тепселип калгандыгын айтып жүрөбүз. Анан ошол балалык күнүңүздө сизди чоңойткон апаңыз эле болду да, атаңыз согушка кетип калып, ошол апа жөнүндө жазган ырларыңыздан, ошо согуш жөнүндө жазган мындай эскерүү ырларыңыз болсо ошондон окуп бербейсизби же? Мейли, бул чыгармага мен дагы өтөр далай замандар деп койдум. 60'ка келгенде жазган ыр бул. 20 жыл болуп калды да. Ооба, 20 жыл болуп калды, ошондо жазган элем. 60'тан быйыл аш мына бүтө бирок эрке болуп жетилдим. Жеңиш бүгүн 60 жаш курагы. Эмгек менен тынчтык болду ураны, фашизмдин чирип бүтүп тамыры турган жерден туурасына кулады. Жер дүйнөдө канча адам бар, түркүн тагдыр, түркүн адамдар, урпактарга бакыт тилейли, дагы өтөр далай замандар. Жакшы жазылган экен эже. Негизи окуган, уккан адамдардын ошол согушту көргөн, согуштан кийинки баягы атасы, энеси согушка кетип келбей калган адамдардын жүрөгүн титирете турган ыр экен. Кийин изилдеп карасам, атам 44-жылы өлгөн экен, 34 жашында. Анан бөлөк кайсы жерде өлгөн, эч кандай эме жок да, атамдын ошонусун билдим. 34 деген эмне деген жаш? Да. Апамдан 9 жаш кичүү эле. Менин атам кайнысы экен. Буларга арнаган да окумуш даярларым бар. Анан атамдын мага берген баталары бар экен. Ушундай кайгырып, ыйлап келем мен күткүнүң деп кетти. Апам 95 жашка чейин күттү. Келем деп айткан келет деп. Мен айттым, жаш баласың ба, апа, кайдан келет эми? Мунча ушунча жыл болду десем да. Үмүт деген үзүлбөйт экен да. Үзүлбөйт экен. Келет деп 95 жашка чейин күттү. Бирок бактылуу жашап өттү мен апам. Аны капа кылган жокмун. Эми арбагында ыраазы болсун эже. Ыраазы болсун арбагында. Сиздин атам баягы согуштун 35 жылдыгы болгондо атама аш бердим мен. Аш берип, баягы кыргыздын кадимкидей ашта эмне болот, ошондой баягы өлгөндөгү баягы кийимин таратып, өзүнчө кара ашын берет го, ошондой сыяктуу кылып. Анан атамдын ашын бердим.
aksakalların batasını aldım degende men özüm baya kırgızça özkön kısmın onun barlığı mağa abdan jakın kanım menen janım menen şu kanımda çırkap turat uşun bar. Oylayım da daima aytat süyü bu süyü degen özünçe bir simvol değil mi? Men aytatlayım ene degen bu süyünün simvolu. Eneden ötkön süyü bolu. Doğru. Ушундай темасы. Эне деген бул сүйүүнүн символу. Эне деген бул сүйүүнүн символу. Ал сүйүүнүн чексиз экен болжолу. Кан жанынан ыңаалаган үн чыгып, бул дүйнөгө адам келет бир жолу. Канча сыр бар ымыркайдын үнүндө, кумарланган бул жашоого, сүйүүгө төп келишкен гармония, сулуулук. Аялзаттан жаралгандай дүнүйө. Уругунан гүл төгүлүп мөмөлөп, жайайын жаз айындай кулпуруп бир көгөрөт. Бүт ааламды кучагына батырган генилерде энелерден төрөлөт. Балалыктын ыйык сөзү апа менен башталат. Анын аты жүрөктөрдө өмүр бою сакталат. Жакшы же. Өзү негизи сиздин чыгармачылыгыңыз sizdin nurlarınızga bekerinden Süyünbay Eraliyev atabız kırgız el batırı özünün baasın bergen emes. Bekerinden sizdi karındaşım ushul ırlarıñdı toktotpoy jaza ber dep özünün batasın bergen emes. Ol çınında jakşı ırlar adamdı ukkan adamdın jürögün sezimin oygotot emes be. Siz bugün мени менен кошо миңдеген телекөрүүчүлөрдүн сезимин дирилдеттиңиз. Рахмат. Аман болгула, айланайын, элим, журтум бар болгула, тынчтык болсун. Дайыма ушундай жакшылыктын үстүндө жүрөлү. Рахмат эже. Манас атабыздын уруктары бизди дайыма колдоп жүрсүн. Айтканыңыз келсин. Мына бүгүнкү биздин коногубуз Кыргыз Республикасынын эл артисти, Казак Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, мыкты журналист, Кыргыз Республикасынын жазуучулар союзунун мүчөсү. Момундай бүгүн сиздер көрүп отургандай чевер уста деп айтсак болот. Акын, жазуучу, ырчы дегенибиз болду Дарыха Жалгасынова. Ушул жерге келгенимдин дагы өзүнө жакын деле сиз Айкүл Манас деген укмуштай китепти жазып ошонун бет ачары болду улуттук библиотекада китепканада. Анан ошондо китебиңизди алдым эле. Мен ошону окканча шашып бул китепти окуп ошондой ыраазы болуп кандай бул жерге сиз канча эмгек кылгансыз, канчаларды окуп, барбаган жерге барып, барын тактап, дааналап Манас жөнүндө айтылгандар көп да, бирок мына дүйнө жүзүндө Манастын жүрбөгөн жери ар жерде бар экен. Ошону тактап эмне себептен окумуштуулар жазган, ошолордун баарлыгын өзүнчө серептеп чыкканыңызды мен таң калып мындай китеп көрө элек элем. Манасты окуганмын, туура. Анан кийин сиз бир мына адабиятка бир жаңылык киргиздиңиз да, ушуну менен бир абдан бул чоң нерсе. Муну буга окуш керек. Айкөл Манас деген китебиңизди азыр ар бир кишинин колунда болуш керек, себеби билиш керек. Ошол жерде Манас жөнүндө абдан көп нерселер жазылган. Абдан кызыктуу. Ошондуктан дагы мен бүгүн сиздин ушул Манас жөнүндөгү ойлоруңузду ушундай кереметтүү, сыйкырдуу деп айтсам да болот. Жерге алып абдан чын ниети менен, ыкласым менен каалап сүйүп келдим бул жерде. Рахмат эже. Рахмат сизге. Чын ден соолук, узак өмүр каалайбыз. Дагы жаңы образдарды жаратып, кыргыз элин сүйүнтүп жүрө бериңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар.